Так, достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Фрунзенскийден жаңы домдон сатыла турган эки комната квартира чыгып калды. Ошол жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Дарегин түшүндүрөйүн. Бул жак Алиева көчөсү, мына жакчы. Бул жак Мырзалы Аматов көчөсү. Ушу эки көчөнүн кесилишинде, төрт көчөдө мына «Золотой квадрат» аталышындагы домду көрө аласыздар. Аты эле айтып турат, өзгөчө болуп. «Золотой квадрат». Ушул домдо сегизинчи этажда болуп калат квартирабызчы. Эки комната, жаңы ремонт. Мына жерде М банктын кеңсеси бар. Так, ошол жерден эле күн батыш тарапка бир аз жүрсөңүздөр, төрт көчөнүн кесилишинде мына домду көрө аласыздар. Сатылуучу квартира ошондо мына жактагы подъездде экен. Примерно мындай жерде болуп калат да, сегизинчи этаж. Чыгып барыңыздар. Достор, квартирага келип калдым. Сегизинчи этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү ушул квартира сатылат. Сегизинчи этаж, дом өзү 10 этаж. Так, техпаспортты ээсинен сурайсыздар, мен азыр сурайм деп унутуп калыпмын. Суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт албетте эле. Бул жак зал, так. Бул жак болсо спальный, ажаткана, негизги кирүүчү эшик, душ и бул жак кухня. Залдан баштайлы. Квадратурасы өтө идеальный. Болгону 64,5. Болгону 64,5. Так, мына байкаңыздар. Зал болду бул жак. И спальныйга мындай өтөлү. Так. Бул жака өтсөк. Кухнясы мына паровой батарейкалары, мындай лоджиялары менен, и ушундай чоң гарнитуру жасалган. Холодильниктин местосы, газ плиталар, вытяжкалар жайгаштырылган. Ушул эки комната квартира сатылат. 64,5 квадрат метрди ээлейт. Санузелдерине кезек келди. И басамына кире бериштери дагы кафель. Жаткана. Так. Раковина, күзгү, Аристон, мындай душевой кабиналар менен, Жакшы. Сонун, сонун. Базар жок. Ээсинин номери жазылып турат. Баасын дагы жазып койдум. Баарыңыздарга мен ийгилик гана каалайм. Ушундай жакшы квартиралар баарыбызга насип этсин. Сонун домдо биз дагы жашап калайлы, жаңы домдордо.